Чыңгыз мырза, жогорку кеңешке депутат болуп келишиңиз менен куттуктайм. Анан чыны менен эле парламентке билимдүү, сабаттуу депутат келди дейин десем, парламенттин мөөнөтү бүтүп, таркоо алдында турат да. Анан кандай ойлор менен нечүн келдим деп ойлойсуз? Негизи бул келишиңиз менен сизди чыны менен эле куттуктаганга болобу? Бул биринчиден болсо, ушул 2015 жылы шайлоого чыкканда биз 13,5 добуш алганбыз. Ошол 13,5 добушка карабастан депутат мандат колубузга тийген эмес. Биринчиден ушул мандатты мен ошол бизге берген, мага берген добуштун ошол элдер шайлагандын акысы деп эсептейм. Мен ошолорго добуш берген акысын азыр кеч эртедир кечтир болсо колубузга тийгенде албетте кубаныч менен кабыл алам. Эгер мен жаңылбасам 2019 жылы болуш керек эле, мындан 3 жыл мурун парламент элдин ишеничин актай албай калды, мындай кол топтошуп керек, таркатуу керек деген маселени көтөрүп чыккандай болдуңуз эле. Эгер жаңылсам мүмкүн толуктап коёт чыгарсыз. Анан азыр ушундай эл ишеничин актабаган депутаттардын арасына келишип келип, анан бир чети мындай ичиңизден өкүнгөн сезимдер жокпу? Биринчиден болсо, бул парламентти чимкирик парламент деп мен айткан жокмун. Бул чимкирик парламент деп элде конгон ат болду. Биздин келишибиз, мен ойлойм, ушул депутат элдин өкүлү деген значокту таанган бул арк даңктуу, эң сапаттуу, эң акылдуу элдин арасында абройун көтөргөн адамдар болуш керек деп, баягы элде ошондой шайланган адамдар чыгыш керек болчу. Колубуздан келишинче ошол депутат наамын элдин көзүндө көтөргөнгө колубуздан келген аракетибизди кылабыз. Анткени депутаттын азыр сиздин айткандай аброю өтө төмөн да. Анан эми аз убакыттын ичинде сиз оюңуздагы, планыңыздагы бир нерсени мындай бүтүргөнгө, ошол ойдо жүргөн мыйзам долбоорлорун кабыл алганга жетишем деп эсептейсизби? Закондорду дагы жетишпесек дагы ошол элдин үнүн, элдин оюн ошол трибунадан жайылтам көтөрөм деп ошого ишенем. Жеткиргенге аракет кылам. Албетте, бул болсо бир күн болсо дагы 5 мүнөткө чыгып да ошенден элдин үнүн айтсаң, бул жетиштүү деп эсептейм. Бирок канча мөөнөт болсо дагы ошол эл менен аралашып, элдин көйгөйүн көтөрүп, анан көйгөйдөн көтөргөндөн тышкары, анткени депутаттарды көрүп атабыз, көйгөйдү талаптарды коёт, а бирок ошонун жолун, кантип ошол көйгөйлөрдү чече турган жолдорду көргөзгөн адамдар аз болуп атат. Анан көп тажрыйба болгондуктан ошону ошенден оюбузду жеткирип, жолду кантип Кыргызстандын ушул туңгуяктан чыгара турган жолдорун көргөзүп айтып берем деген ойлор бар. Ошону элге жайылтайын деген ойлор бар. Абдан жакшы. Азыр парламент көбүрөөк мисалы бир саясий маселелер менен алек болуп жаткандай таасир калтырат коомчулук үчүн. А биз сизди мындай экономист катары, финансылык аналитик катары билебиз да. Анан менимче ошол жагдайга сиз көбүрөөк көңүл бөлөсүзбү же сизди ойлонткон дагы башка маселелер барбы? Биз болсо саясат албетте. Парламент бул саясий орган. Бирок ошол маалда дагы биз саясаттын аркасынан экономиканы тиричилик тунтуп калдык да. Өтө көп саясат болду. Ошондуктан мен дагы айтып кетейин, 180 мамлекеттин арасынан внутренний валовый продукт деген бар. Ошондо Кыргызстан 147 орунда турат. Биз дүйнөдө эң жакыр мамлекеттердин арасына кирип атабыз. Эми баягы саясаттын аркасынан экономика таптакыр артта калып калды да. Экономика менен алек болгон адистер дагы өкмөттө көрө албайт да. Ошону кантип Кыргызстандын экономикасын көтөрөбүз, элдин турмушун оңдойбуз деген ойлорум бар. Ошолорду мен жеткирейин деген оюм менен парламентке баратам. Жакшы. Анан сиз эгер мен жаңылбасам
2015 жылы парламенттик шайлоого КСДП партиясы аркылуу катышкан элеңиз. Бирок тилекке каршы өзүңүз айтмакчы кел алганыңыз жок. Ал эми кийин мына 2020 жылы жергиликтүү кеңештин шайлоолоруна Ыйман Нуру партиясы аркылуу. Жок, жогорку кеңеш. Жогорку кеңештин шайлоолоруна албетте Ыйман Нуру партиясы аркылуу бардыңыз. Ал түгүл сап башында болдуңуз. Ал партиянын экономикалык программасында сиздин почеркти белгилеп жүрүшөт. Анан эмне үчүн улам бир партияда жүрөт болду экен деген дагы коомчулуктун суроосу бар. Эмне үчүн Ыйман Нурунда чыктык? Биз Ыйман Нур менен баягы экономиканы көтөрөбүз деген платформанын негизинде биз бириккенбиз. Биздин аналитикабыз боюнча биз 7.8% добуш алышыбыз керек болчу. Түшкө чейин биз 7.5% алып атканбыз. Анан түштөн кийин эле бир макта биз 3.5%га түшүп кеттик да. Анан баа жыйынтыгын көргөндөн кийин бул кыргыз эли биз кыргыздар кедейчиликке көп кыйынчылыкка жашоонун турмуштун ысык суугуна чыдайт экенбиз. Бирок адилетсиздикке биз чыдабайт экенбиз да. Ошенде ички дүйнөм ушунда көтөрүлдү, адилетсиздик болгондуктан эки партия алып туруп 50-50%га бөлүп алды. Ачык айкын элдин добушун урдап алды. Мен ошого чыдабастыктан түнү менен 5 партиянын лидери менен чогулуп биз митингге чыгабыз дедик. Митингге чыгып сүйлөшкөндө ошол эле түнү Республика партиясы Мирлан менен жолуктум. Алар айтып атты, биз дагы чыгабыз дедик. Анан түнү менен биз ошол шайлоо күнү түнү менен партияларды мен аралап жүрдүм да. Анткени ичимдеги му адилетсиздикке чыдаган жокмун да. Ошенде ата мекен Республика партиясы опера и балетте чогулмай болду. Биз 5 партия болсо Борбордук алып аттоо аянтында чогулмай болдук. И эртеси күнү биз ошол жерде эл чогулду. Анан Борбордук аянтта эл көбүрөөк чогулду. Анан бизге партиялар кошулуп баштады. Мен болсо кыргыз эли менен сыймыктанам. Эл ошончол көп көтөрүлдү адилетсиздикке каршы. И биз ошол маалда площадьта, аянтта элди көтөрүп, алдыда туруп, уюштуруп ошону кийинчерээк ак дом правительствого кирип ошенде түптөп аткан маалда мен болсо интернеттен өзүм окуп калдым. Ыйман Нурун партиянын политсовети мени партиядан чыгарып салды деген окуяны укканда менин артыма бычак сайылгандай болду да. Мен да ушуну сурайын деп аттым эле, эмне болуп кетирип салышты сизди деп. Мен эмне үчүн алар айтышты, сиз политсовет менен кеңешкен жоксуңар депчи. Бирок болсо мен буну эсептейм, бул өздөрү менен кеңешкенбиз. Мен ойлойм, бул болсо саясий коркоктук. Кимдин? Баякы саясатка баратканда мен Нуржигит мырзаны абдан сыйлачумун. Нуржигит мырза духовный лидер. Баякы ыйман жөнүндө көп айткан инсан катары билчүмүн да. Нуржигит мырзаны мен эсептечүмүн духовный лидер катары. Эми биз саясатта коалиция түзөбүз, каражат маселесин чечебиз. Анан Нуржигитти бөпөлөп, сен духовный лидер бол. Сен бул саясат организационный эмелерден чарба ишке, сен таза бол деп аны биз лидер кылганбыз. Бирок ошол кырдаал учурда өзүнү саясатчы болуп көргөздү да. Мени болсо политсоветтен, партиядан чыгарып, кайдадыр бир небесем өзү барып министр болуп отурду. Ичимен абдан сууктандым. Эми духовный лидер эмес, жөнөкөй эле саясатчы болуп калды. Эми бул кыргыздар айткандай молдонун айтканын ук, кылганын кылба деген сөз дагы бир жолу мен үчүн далил болду. Сиз ушул ошондуктан мен Ыйман Нурундан кеткен жокмун. Мени Ыйман Нурундан артыман бычак сайып кетишти.
Азыр Ыйман Нурунда башка мүчөлөр менен мамилеңиз кандай? Мисалы, сакталып калдыбы ошондой урматсыз? Мен үчүн абдан таң калыштуу болду. Билесиңер, бул партиянын каражаты жок болуп, саясатка качышпай кала турган учурда, мен уюштуруп, каражатын таап, шайлоого жетектеп, бүт уюштуруу иштерин өзүмө жүктөп, ошону түптөп, шайлоодо 65 000, 67 000 добушка алып келдик. И ошого карабастан көп адамдар баа уюштуруп лидер болуп жүргөндө сенин көзүң ирмең менен жүргөн адамдар 2 сааттын ичинде жүзүн алмаштырганда сен абдан таң калыштуу болот экен да. Ушундай дагы адамдар 200-дүү болот го деп мен үчүн абдан чоң таң калыштуу болду да. Негизи Ыйман Нуру партиясын баягы ошо парламенттик шайлоонун алдында маектешип отурганда дагы сиз Айбек Осмоновдор тарабынан бул башында түптөлүп, бирок кийин ага коркутуу болгондо бул партиядан кеткендигин айттыңыз эле да. Ыйман Нуруна салым кимдики болду эле? Негизи Нуржигит Кадырбековдун салымы күчтүүрөөк болгонбу түптөлүп уюшулушуна же Осмоновдордунбу? Башында түптөгөн бул болсо Нурбек менен Айбек партияны түптөшкөн, мени чакырышкан, Райымга каршы чыгабыз дегенде мен макулдугумду бергем. И партиянын лидер катары мен чыккам. Кийинчерээк Айбек менен Нурбек чыгып кеткенден кийин Нуржигит келди. Анан ушул биз Аянтта митинг уюштуруп, адилеттүүлүк үчүн күрөшүп атканда артыман бычак сайып кеткенде и адамдар 200-дүүлүгүн көргөндө эми баары эмес партиянын ичинде дагы түз жүргөн адамдар кандай болбосо да адилеттүү сүйлөгөн адамдар бар. Алар менен мамиле меники түз, бирок 200-дүүлөрдү да мен жүзүн көрдүм. Бул саясат экен деп түшүндүңүзбү? Эми саясатка баратасыз да, толук бир кайнаган казанына аралашып атасыз да. Анан ушундай учурда мисалы адам өзүнүн жүзүн сактап кала алабы, жокпу? Албетте сактап кала алат. Эгерде жүрөгү таза болсо, ал адам кандай болбосун 200-дүүлүү боло албайт да. Ичи кир болсо, тышы жылтырак болсо, бирок ичи кара болсо, ал ойноп кете берет экен. Менин байкоом боюнча биз кыргыздар көп алданабыз да. Биз негизинен, мен өзүмдү айтам, мен саясаттан жалпысынан кыргыз элде эле абдан көп кишилерге алдандым. И алданып акыркы жолу дагы 200-дүү сулуу сүйлөгөндөрдүн аркасынан эчибей, иш жүзүндө көргөзгөн адамдарды иши менен кылган кишилерди биз тандашыбыз керек да. Биз жеке мен эмес, бүт жалпы Кыргызстандын эли тандаганды, шайлаганды үйрөнбөйүнчө биз 200-дүүлөргө алданып жүрө берсек, алар бизди, Кыргызстанды туңгуюкка алып келет да. Мына азыр болсо сиз өзүңүз түптөгөн партия аркылуу жергиликтүү кеңештин шайлоолоруна бара жаткандыгыңызды билебиз. Келечек партиясы качан түптөлгөн, же болбосо бул шайлоолордун алдында эле пайда боло калдыбы? Келечек партиясын биз шаар жана Ош шаарында Келечек будущее деп партияны түптөп чыгып атабыз. Анткени саясатка аралашпай коеюн десең дагы ичиң ооруйт да. Ушунчалык тажрыйба чогулду, ушунчалык оор замандарды өткөрдүк да. Мени жаш саясатчы деп эсептешет, бирок 3 революцияда тең катыштык, баарын көрдүк, 200-дүүлөрүн жүздөрүн көрдүк. Эми ошол тажрыйбаны менден да жаш саясатка аралашам, Кыргызстанды оңдойм деген жигиттерге жол көргөзүп берейин, аларды алдыга чыгарайын деген ой менен ушул саясий партияны түптөдүм. Орто жаш 30'тун тегерегинде, 28, 24, 30, 30'тун тегерегиндеги жаш жигиттер, ошолор өмүрүндө саясатка аралашып көрбөгөн жигиттер да. Даже кандидат болуп көрөн эмес, бирок мен Кыргызстанды өнүктүрөм.
мен өз салымды кошом деген ба жалындаган жигиттерди чогултуп, ошолорду саясат карылаштырып, ушул саясатта жеңүүгө, Кыргызстанды жаңы жолго салууга салымымды кошушум керек деп мен милдет катары өзүмдү эсептейм. Негизги бул партиянын өзөктүү программасы мурунку өзүңүз иштеп чыккандай эле Ыйман Нурунун программасындай болдубу же жаңылык, өзгөчөлүк киргизе алдыңызбы? Бул жергиликтүү шайлоодо бул Ош менен Бишкек шаарынын шайлоосу болгондуктан бул болсо чарбачылык шаардын ичиндеги проблемаларды чечкенге коесуң. И биринчилерден койгондо ошол 5 кадамды койдук. Кантип биздин Бишкек жана Ош шаарын биз алдыларга, алдыңкы шаарларга чыгарабыз деп. Мына Бишкек дүйнө жүзү боюнча эң жашыл, таза абасы менен шаар болуп эсептелчү. Былтыр болсо Бишкек дүйнө жүзүндө эң гир, абасы гир шаарга кирди. Бул абдан бир уят нерсе да. Эмне үчүн мындай болду? Ошону кантип биз чечебиз? Биринчиден бул транспорт, ТЭЦ. Мисалы азыр шаардын ичинде маршруткасын баасын көтөрөбүз деп атышат 15 сомго. Биз экономист катары эсептеп чыктык, компаниялар менен сүйлөштүк. Анан эсептеп чыксак, баасын эмне үчүн баасы өйдө көтөрүлөт? Анткени коррупция. Эгерде компаниялар келди, биз 250 автобус коёлу. Автобус болсо метан, анан электроавтомобилдерди коёлу. Эми айдоочулар билет, газ менен жүргөн автоунаалар 2 эсе экономдуу болот да. Бул эгерде биз Бишкек шаарында газ менен жана электроавтобустарды жөнөтсөк, баасы көтөрүлбөйт. Алар более комфортабельный, анан экологияда сакталат. Эмне үчүн ошолорду линияга коюлбайт? Анткени городской кеңештин депутаттары эски электробустарды, ошолордун ээлери, алардын чөнтөктөрүн толукташ керек. Эгерде ушундай чоң автобустар келип калса, алар акчасы жок калат. Лоббирование. Лоббирование. Бул ачык айкын көрүнүп турган маселе. И биз ошондой маселелерди көтөрүп, журналисттер аркылуу, силер аркылуу, ошол жаштар аркылуу көр кеңешке ошолор жигиттерди алып келип, ошол маселелерди чечиш керек да. И мындай маселелер өтө көп да. Негизи партияңыздын мындай жеңишке жетүү мүмкүнчүлүктөрү канчалык деп ойлойсуз? Дегеним, азыр Кыргызстанда мына соңку ушул парламенттик шайлоо, андан кийинки өткөн жергиликтүү кеңештин шайлоолорунун баардыгынын жыйынтыктары жокко чыкты. Анткени мындай сатып алуулар, коррупция жана башка элементтердин баардыгы аралашып кетти да. Анан азыр ишеним барбы шайлоо таза өтөрүнө? Жалпысынан азыр биз шайлоо деп аралап, эл аралап жүргөндө эл абдан чарчаптыр. Шайлоонун укусу жок. Баягы общая усталость, саясатташтырып бүт жерде саясат болгондуктан турмуш оор, кымбатчылык келаткандан саясаттан тажап кеттик. Бирок эгерде биз саясатта таза адамдарды шайлаганды үйрөнбөсөк, дагы алдансак, анда кайта эле ошол кейпибиз келе берет. Албетте, эмне үчүн биз ушул шайлоого катышып, ошол жалындаган жигиттерди көр кеңешке алып келейин деп ниеттендим. Анткени өткөн шайлоодо көрдүк да. 3 мэрдин мурдакы мэр болуп иштеп кеткен 3 мэрдин 3 партиясы 1-чи, 2-чи, 3-чү орунду ээлешти да. Азыр ишеним барбы эми жеңишке жеткенге, таза өтөрүнө? Бул болсо биздин шайлоочулардын колунда. Эми Чыңгыз мырза, сиздин ойду азыркы саясий процесстерге бургум келип жатат да. Мына президент расмий бийликке киришкенине деле бир топ убакыт болуп калды, жарым жылдык убакыт болду. Бирок коомчулукта азыркы жүрүп аткан саясий, экономикалык процесстер, алардын өнүгүшүнө болгон пикир ар кандай. Сиз кандай ойлойсуз? Бүгүн биз өзүбүздүн өнүгүү багытыбызды, жолубузду таап, бир ыргакка, нукка түшүп калдыкпы? Азыркы маалда мен айта албайм. Анткени бизде азыр парламентте, өкмөттө көп эле эски кишилер иштеп атат да.
жаңылануу бол элек да. Жаңы, жаңы ойлогон, илимдүү, билимдүү жаш кадрлар келе элек да. Бул негизгиси. Эң негизги, анткени ортоңку звенодо чечет да. Ошолор келе элек. И алар келиши кандай болот? Анткени азыр мен көрүп атам, башка партиялар, көп партияларда эски саясатчылар алдына жаш жигиттерди коюп алып, шайлоого баратат. Алар келсе кандай болот? Эски коррупционерлердин балдары, балдар эмес, неберелери баратат да. Бул эмне дейбиз? Коррупциянын менин оюмча бул болсо как омоложение, да? Жашарышы. Коррупциянын жашарышы болуп баратат да. Таза, илимдүү, билимдүү, акча албаган, жебеген, жедирбеген саясатчылар түптөлүп күч болуп чыга элек да. Азыр мисалы баш мыйзам кабыл алынгандан бери негизги жоопкерчиликти президент өз мойнуна албадыбы? Министрлер кабинети түптөлдү, анан кадрлардын кызматка келиши, кетишине дагы президент өзүм жооп берем деп атпайбы? Ушундай шартта дагы мындай сизди канааттандырбай элеби бул процессти? Мынакей 2000-чи статистика бар да. 2020-чы жылы бизде Кыргызстанда СНГ мамлекеттерде эң высокий показатель падения ВВП да. Бизде төмөндөшү 9.5% экономика түшүп кетти. Бул башка мамлекетте да мындай көрүнүш болгон жок да. Ну, биринчи бул болсо саясий туруктуулук болгон жок. Анын тышында шайлоолор келе атат. Президенттик шайлоо болду. Андан кийин мына парламенттик шайлоо келе атат. Анан бизнес баягы ишкерлер дүрбөгөндүктөн бизде экономикада өсүү жок да. Казыркы маалда экономикада өсүш жок. Баалар кымбаттап атат. Жазында, күзүндө суу жок болсо, жашылча жемиште кымбаттайт да. Азык-түлүк коопсуздугу кымбатташы мүмкүн. Дагы бир маселеде мисалы бул экономикалык жагдайдан улам да ушул экономиканы мисалы азыр ушул кыйын кырдаалдан мисалы алып чыга турган көрсөткүчтөр, багыттар кайсы деп ойлойсуз? Кыргызстандын экономикасын 2-3 жылда алдыга чыгара турган тармактарды тандашыбыз керек. Кайсылар алар? Завод фабрика курабыз деп атабыз. Албетте завод фабрикалар керек. Айыл чарбачылыкты өнүктүрүш керек. Бирок дүйнөлүк трендтер, дүйнөлүк тенденция бул инновацион экономика деп коет. Бул болсо жаңы ыкма, жаңы структурный экономикалар. Биз ошолорго көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ушул сиз айтып аткан инновациялык тармакка, өндүрүшкө мисалы азыр өкмөттүн стратегиясы барбы же ушул боюнча сизде сунуш барбы? Ал парламентке келсеңиз муну көтөрөсүзбү? Өкмөттө не то что идея, түшүнүк да жок да. Демек жакынкы аралыкта ишке ашы кыйын экен да, э? Анткени мен алардын программасын угуп атам, кайсы маселелерди көтөрүп атканын угуп атам. Сүйлөгөн сөзүн угуп атам. Жылыш бул өкмөт менен кылыш өтө оор да. Сизди өкмөткө чакырык түшсө барат белеңиз анда? Эгерде мен сунуштаган программаны ишке ашырганга уруксат берилсе. Дагы бир маселе жөнүндө сурагым келип атат. Бул мындай алтын казуу маселеси Кумтөргө байланыштуу да. Азыр тышкы башкаруу кирди. Кыргызстан эми эл аралык сотто өзүнүн кызыкчылыгын коргоо аракетин көрүп жатат да. Ушунун бардыгы биздин өлкөбүз үчүн, өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн чечилет деген ойдосузбу? Азыркы деги эле кыргыз бийлигинин бул багыттагы жасап аткан саясатына кандай карайсыз? Колдойсузбу, жокпу? Албетте колдойм. Анткени Кумтөр маселеси бул лакмусовый бумажка. Канча президенттер келди? Анан мен зергерчилик менен алек болом да.
Анан карап турам, кумтур маселесин кандай чечет деп. Дайыма. Дайыма. Анткени бул мен бул ишти билем. İçinden тышынан билем. Анан Кыргызстанда эң чоң ишкана бул кумтур ишканасы. Анан ушул кумтур ишкана кандай чечилсе коррупция менен күрөшүү болуп атабы же болгон жок мы? Мен үчүн лакмус бумажка. Канча президент келди, кумтурду чечебиз деп эч кимси чечкен жок. Казыркы маалда биз внешний управляющий киргизип, өзүбүз контролго алдык. Бул туура нерсе. Эми эл аралык соттордо кантип утуп ала алабыз? Утуп алсак бүт мүмкүнчүлүгүбүз бар. Канадада иштер болсо Лондондо каралат. Анткени решение Верховного суда Великобритании түзмө-түз 56 мамлекетте укугу бар да. Аларда закону боюнча закон о коррупции бар. Эгер де алардын ишканалары башка мамлекеттин ичинде бирөөгө акча берип коррупцияга малынса, өздөрү өздөрүн жазалайт. Ошондуктан Кыргызстанда бизде коррупция бар да. Эми ошону тияктан далилдесек, анда эски жетекчилерин өздөрүн Англиядан алып барып, ошол Канаданын бар түрмөгө камайт. Если биз факт коррупцияны далилдеп берсек. Экинчи маселе бул экология. Казыркы биринчи кадамдарда менде ишеним бар. Экинчи маселе биз кумтөрдүн алтынын да алдык. Алдык. Жылына 1 миллиардтан ашык доллар түшөт да. Андан тышкары эгерде биз ошол алтынды иштеп чыксак, ошол 1 миллиардка дагы 1 миллиард кошулат да. Бул болсо Кыргызстанда зергерчиликти өнүктүрүү. Биз биянан чоң программаны иштеп чыктык. Азыр биринчи колума мандат тийип жогорку кеңешке киргенде мен ушул маселени биринчилерден кылып көтөрөм. Кыргызстанда табылган алтынды Кыргызстандан чет мамлекетке чийки зат катары сатпай, зер буюмдар жасап 1 миллиардды 2 миллиард кылып 100 миң кишини иш орду менен камсыз кылуу деген өзүнчө иштеп көп жылдан бери иштеп чыккан программабыз бар. Бул ушул маселени мен биринчилерден болуп кабыргасынан коем. Мына сиз дагы ишкерсиз да, анан буга чейин ошо ишкерлер ар кандай текшерүүлөрдөн, коркутуп үркүтүүлөрдөн бир топ кыйынчылыктарды көрүп келди деп келди, туурабы? Ал эми жакында болсо УКМКнын алдындагы АКС жоюлду да. Анан кандай ойлойсуз, бүгүн ишкерлерге түзүлгөн шарт чыны менен эле мындай бир сыдыргыга салгандай болуп кетеби деге эле көзүңүз жетеби? Мындай да, бизде жаштардан сурасаң, каякта ишкерлерден сурасаң, баары көбүнчө текшерүүчү. Азыр бизнес кылгандан көрө текшерүүчү болгон оңойбу? Оңоюраак да. Анткени мындай да, өйдө жактан коррупция менен күрөшкүлө деп туруп сигнал берет, биякта бөрк алып кел десең, башын алып келет да. Бул ушундай да. Бирөөнү текшермиш болуп туруп, онодон взятка алып коюп атпайбы? Ал болсо ылдыйкы деңгээлде. Аны эч ким да билбей да калып атпайбы? Ошо менен дискриминация болот. Азыр бизнести айткандар текшерүүчүлөр көп да. Бул эми мындай жыйынтык берип атабы азыркы бийликтин алмашышы мененчи? Же дагы эле ошондой болуп атабы? Жок, текшерүү мындай тыйылып атабы же тескерисинче күчөп атабы дегеним. Азыр болсо бизнесте коркуу сезими абдан чоң да. Эртеңкиден эмне болуп кетет? Эртеңкиден эмке болот. Анткени Кыргызстанда чоң бизнес, бизнес кылсаң, албетте мамлекеттин органдары менен мамиле түзүлөт да. Бизде ушундай да. Анан өйдө жактан өзгөрүлгөндө бул тиги менен иштегенсиң деп аны бизнесин текшерип, чарчатып банкрот кылып атышпайбы? Эми биякта биз саясатты экономикадан бөлө беришибиз керек да. Туура.
Мына азыр сиз болсо жогорку кеңеште отурасыз. Мандатыңыз колуңузга тийди, бирок ошол эле учурда өзүңүздүн партиянын айтмакчы жаштарын жергиликтүү кеңештин шайлоолоруна алып баратасыз, э? Туурабы? Кийинки бул жергиликтүү кеңешке партияңызды катыштыруу жогорку кеңешке мындай трамплин катары эсептесе болобу? Ооба. Биз болсо Кыргызстанда бар айтып атат да, жаштар келсин, жаңылар келсин депчи. Биз да ошол ураан менен октябрда мен да ошондой ой менен бараткам да. Башка партия менен бирок. Да, Иман Нур менен. Анан кийинчерээк баакы бийлик алмашып Сооронбай Жээнбеков качып кеткенден кийин бийлик ба жерде чаржайык болуп калганда биз болсо мен сунуштадым 12 партиянын лидерлери жаштар келсин, анан жаштар технический премьерди шайласын деп сунуштап айында Шыкмаматов менен Алтынбек Сулайманов ошенден айтышты, биз ошол шайлаганыңарды биз премьер болуп парламентте өткөрүп беребиз деп. Анткени мен дагы ишенгем ушул жаштар илимдүү билимдүүлөр алар Кыргызстанды алдыга алып кетет деп. Бирок таң атканча саат 5ке чейин талкуулап жаштар бир кепке келе алган жок да. Анткени жаштардын амбициясы өтө чоң, тажрыйбасы аз, бири бири менен кепке келе алыша албайт экен да. Мен муну өз көзүм менен көрдүм да. Ошондуктан Кыргызстанда бийлик маалда бийлик жок болуп калды да. Бийлик жок болуп чар жайык болуп ар кайсы жакта ар кайсы өкмөт түзүлүп баштаганда ар кайсы жактарда эмелер болуп баштады, акимдерди коюп баштады да. И ошондо Кыргызстан мамлекет катары болобу же бөлүнүп кетеби коркунучу пайда болуп калды да, же 2ге 3ке 4ке бөлүнүп кетебизби деген коркунуч болуп калганда ортодон дагы эски Сооронбай Жээнбеков да чыга калды да. Анан чыга калганда коркуу сезими пайда болду да. Анан ошондо компромиссный фигура болуп Садыр Жапаров чыкты да. Сиз колдойсузбу ал кишини? Колдодуңузбу деги? Анткени болсо ошо маалда кандай болду? Же Сооронбай Жээнбеков келсе анда биздин баарыбыз 25 жылга түрмөгө камалмакбыз да. Аяк эмне болмок? Мен өз жеке башымды айтам да, ал киши ба алдыңкылардан болуп уюштуруучу болуп чыгып атканда ал киши келип калса мен ойлодум, ооба, мен 21-25 жылга же бир жерден атып ийишет же 25 жылга түрмөгө камалып кетебизби деп. Анан мен балдардын баарын чогултум да айттым, жигиттер, эми бияктан ушундай кырдаал болуп калды, мен азыр саясаттан тартынайын. Анткени жаштар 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 дедик, жаштар биз чече алган жокпуз да, колубуздан келген жок да. Бир кепке келе алган жокпуз, таң атканга 5ке чейин 5те келип айттым, ушул башымды сайып ушул шансты алып келдик, бирок силер ушул шансты колдоно алган жоксуңар деп мен сөзүмдү айтып чыгып кеттим да. Анан кийинчерээк компромиссный фигураны биз бизде балдарда саналаштарым болгондой балдардын баарын айттым, мен азыр паузаны алайын, бирок менин колдоочуларым баарын айттым, Садыр Жапаровду колдогула, ушуну президент кылалы деп анын артынан кишилерди митинг болсо ошону колдоп балдарымды менин саналаштарымды ошол жака үгүттөдүм да. Бул болсо биринчиден Кыргызстанда туруктуулукту сактоого мамлекетти сактап калуу жолу болду да. Бул биринчиден Кыргызстанды сактап калыш. Анан экинчиден өз башымды дагы сактап калыш. Анткени эски президент келсе куунтук алса баарыбыз түрмөдө чирип жатмакбыз да. Бул да коркунучу болчу. Азыр президентти колдойсузбу? Азыр мисалы убакыт өттү. Президенттин казыркы маалда
жакшы кылган иштерин колдойм. Мисалы, кумтөр боюнча абдан туура кылышты. Эми муну аягына чейин чыгарыш керек. Муну аягына чейин. Бул бир дагы мурдакы президент кылган жок. Экономикада көп иштер кылына элек. Колдобогон жагыңыз э бул. Бул болсо баа текшерүүлөрдү токтотуш керек. Да бир сыйра текшерип, бир сыйра куздуруп чыктык. Эми кечке эле куздура берсе экономика өлүп калат да. Мындан кийин муну токтотуш керек, өнүгүү жолуна чыгышыбыз керек. Кийинки парламенттик шайлоого катышайын деген оюңуз барбы? Же бул азыркы шаардык кеңештин шайлоолорунун жыйынтыгына жараша чечилеби? Жаш саясатчылардын эң чоң артыкчылыгы эски саясатчыларга караганда бул жашы. Эгерде 30 жаштагы саясатчылар кирип атканда алар да жок дегенде дагы 30 жыл мөөнөтү бар. Ошондуктан биз күзгү эмес 2005 жылдан кийин, 10 жылдан кийин дагы шайлоого катышабыз, Кудай буйруса. Биздин 10 жылдык программабыз бар. Анткени партияны түптөш бул даракты өстүргөндөй да. Эмне үчүн бизде азыр партиялар өнүккөн жок? Анткени ар бир жолу жаңы келген бийлик эски партияларды балта менен чаап кетти да. Ошондуктан азыр бизде туруктуу бир да саясий партия жок. Партия демекчи, кийинки парламенттик шайлоолор партиялык тизме жана бир мандаттуу округдар аркылуу болору дагы айтылып жатат. Азыр ал мыйзам долбоору коомдук талкууда турат окшойт. Сиз колдойсузбу муну же мындай толугу менен эле партиялык тизме менен болуш керек беле? Партиялык системадан да иштеп көрдүк да. Эң чоң чыр бул болсо жана тизме түзүлгөндө болот да. Анан тизме түзүлгөндө болсо баягы узкий круг полицейский чечет да. Ну партиянын эң негизги уставында алдыңкы парламентаризм өнүккөн мамлекеттерде партиянын ичинде да шайлоо өтөт. Ошол список түзүлөрүн алдында аны праймериз деп коет. Бирок бизде ошол ыкма түптөлгөн жок да. Бир дагы партия ичиндеги тизмесин партиянын ичинде шайлоо негизинде түзүлгөн жок да. Партиянын лидерлери акчалуулар акчасын берип списокко кирип, ну ар кайсы түрлүү болду. Анан кыйын саясатчылар партия кирбегендер, алар партия кура албастыктан алар тизмеге кире албай калды да. Эми мындай сунуш келди. Мен ойлойм, бул да туура баягы жалгыз кыйын саясий лидерлер партия түзбөстөн өзүнүн оюн элден шайланып чыккан. Бул система Грузияда дагы бар, башка да мамлекеттерде бул эффективдүүлүгүн көргөздү. Бирок баары бир бийлик бул болсо санаалаштардын иши да. Ошондуктан баары бир негизинен партиялар түптөлүш керек. Эми партияны түптөп өстүрүү бул 10-20 жылдык иш. Анткени бир моментте эле партия түзүлө калбайт да. Бул шайлоодон тажрыйбадан, анан партиянын ичинде дагы адамдар идеологиясына дал келген, анан партиянын ичинде да тазалануу эффективдүү иштер жүргүзүлүш керек да. Ошондуктан жок дегенде 2-3 цикл өткөндөн кийин партия түптөлөт да. Эгерде аны балталап кетпесе да. Албетте партия деле мындай тирүү организм сыяктуу да, дайыма кан алмашып, жаңыланып туруш керек да. Ийгилик каалайм анда сизге. Келечек будущее партиясы алдыдагы бир саясий марада жеңишке жетишсин. Рахмат.